Саламатсыздарбы? Куш убак күнүңүздөр менен. Биздин түз эфир бөлмөбүз толгуча. Биз азыр экспертибизди түз эфирге кошолу. Пикир калтырсаңыздар болот. Биз жакшы көрүп жатабызбы? Угулушу кандай? Жакшы элеби? Биздин экспертибиз да кошулду. Анда четинен урматтуу биздин колдонуучулар, түз эфирибизди баштайбыз. Негизи баарыбыз билгендей, банктар насыя берүүдө анын пайыздарын алышат. Бирок ислам банкингде негизи пайыздарды алса болбойт деп айтылып келет да. Анан ушу ислам банкинги тууралуу биз бүгүн кененирээк маалымат бергенге аракет кылабыз. Сиздер менен мен Асель Акматалиева, Улуттук банктын коомчулук менен иш алып баруу бөлүмүнүн адиси болом. Ал эми биздин кийинки студиябызда, кийинки залыбызда коногубуз отурат. Анын аты Самара Майташева, Улуттук банктын ислам финансылык продуктулар бөлүмүнүн башчысы. Саламатсызбы, Самара айым? Саламатсыңар. Жакшы эле угулуп атабы техникалык жактан? Жогоруда айтып кеткендей, ушу ислам банкинги тууралуу сөз кылмакчыбыз. Урматтуу колдонуучулар, сиздерде биз түз эфирде иштеп жатабыз. Эгер суроолоруңар же болбосо пикирлериңер болсо, калтырсаңыздар болот, сурооңузду узатсаңыздар болот. Баардык суроого жооп бергенге аракет кылабыз. Анда биринчи суроодон баштасак, негизи эле ислам банкинги деген эмне? Ушуга бир түшүнүктүү бизге чечмелеп берсеңиз. Белгилүү болгондой, биздин өлкөдө салттуу же кадимки банкинг менен кошо ислам банкинги да өнүгүп келет. Ислам банкинги бул банк операцияларынын шариат стандарттарына ылайык өткөрүлүүсү болуп саналат. Өз кезегинде шариат стандарттары деген эмне? Бул эл аралык уюмдар тарабынан атайын белгиленген эрежелер, стандарттар, нормалар. Ошон үчүн ислам каржылоосу боюнча операцияларды жүргүзөм деген банктар ушул шариат стандарттарын колдонуп келет жана ошол шариат стандарттары боюнча өз операцияларын жүргүзөт. Бүгүнкү күндө мисалы ал шариат стандарттарын эки белгилүү уюм белгилейт. Бул АЙОФ жана ФСБ. Биздин өлкөдө бул эки уюм тең мыйзам чегинде кабыл алынган. Бирок ошол шариат стандарттары деген бекитилген, негизи ал диндеги шарияттан алынган стандарттар да, же кандай болот? Шариат стандарттары бул атайын банктык операциялар үчүн иштелип чыккан экономикалык эрежелер. Бирок ал экономикалык эрежелердин негизинде ооба шариаттын негизинде жаткан эрежелер бүт камтылган. Бул шариат стандарттарын ошол өзү айтып атпайбы, ислам банкинг деп. Ислам динин тутунгандар гана колдоно алабы, же бул жалпыга арналган стандарттар болуп эсептелеби? Ислам банкинги негизи кардарларды дин тутумуна карата бөлбөйт. Демек, биздин өлкөдө гана эмес, дүйнө жүзү боюнча ислам банкингинин кызмат көрсөтүүлөрүн пайдалануу үчүн ар бир адам туткан динине карабастан барып ошо колдоно алат. Бирок бул жерде эң негизги, эң маанилүү белгилеп кетчү нерсе, эгерде адам ошол кызмат көрсөтүүнү шариат жактан уруксат берилбеген нерсеге колдоном десе, анда банк андай кызмат көрсөтүүдөн баш тартат. Анда ошондой бир принцип, ислам принциптери боюнча каржылоого токтолуп кетсеңиз да, негизги кандай принциптери бар? Мисалы кадимки жөнөкөй банктык каржылоо принциптерине караганда. Ислам банкингинде негизи көп эле эрежелер бар да, алардын баарын тутуп, сактап, кызмат көрсөтүүлөрдү бериш керек. Бирок мен эң негизги 3-4 принцибине токтоло кетейин. Мисалы, ислам
банкында эң негизги болуп шариат кеңешинин бар болушу керек. Шариат кеңеши деген эмне? Бул атайын түзүлгөн орган. Анын курамына белгилүү, квалификациясы аябагандай жогору шариат, ислам банкинги, юриспруденция, экономика жаатындагы адистер кире алышат. Улуттук банк болсо өз кезегинде ошондой шариат кеңештерине атайын белгилүү бир талаптарды коёт. Эгерде адам адис ошол талаптарга дал келсе, анда ислам банкингинин шариат кеңешине кире алат. Шариат кеңеши ушул бир өзгөчөлүк болуп саналат да. Дагы ислам банкингинде кандай өзгөчөлүктөр бар? Мисалы, кепилденген пайыздарды төлөө жана пайыздарды алууга уруксат эмес ислам банкингинде. Анда мисалы ислам банктары кирешелерди кандай ала алат деген суроо туулат. Ислам банкинги болсо банктары өз кезегинде мисалы кепилденген пайыздарды бербей эле, албай эле сатуу, кайрадан сатып алуу же ижарага берүү же мисалы өзүнүн кардары менен өнөктөш болуп кандайдыр бир бизнес проекттерди өндүрүп ошол аркылуу кирешелерди ала алат. Ушуну түшүндүрүп кетсеңиз, мисалы мен бизнес ачам деп бардым, кредит алдым, ошо насыя алаар мурда ал кандай болот? Мен кандай кылып кайтарып берем да? Мисалы дүкөн ачам деп коеюн, дүкөн ачам. Эгерде кардар банкка кайрылып кандайдыр бир сиздин мисалыңыз боюнча дүкөн ачам десе, банк биринчиден ал кардарды талдап, изилдеп, ага мисалы 2 ар башка ислам схемасын сунуштай алат. Мисалы, эгерде ислам магазин ачуу үчүн мисалы товар керек болсо, анда банк ал товарды кардарына сата алат. Же болбосо ал дүкөндү ачаарда ошол кардары менен ушул бизнес проектке өнөктөш болуп кирип, кардары менен чогуу бүт рисктерди, бүт болгон коркунучтарды бөлүшөт. Жөн гана акча бербейт да, ошол бизнеске аралашып, өнөктөш катары бүт процесстерге аралашат. Эгерде дүкөн акыры келип бир кирешеге чыкса, анда банк менен кардар мурда сүйлөшкөн өзүнүн бир кандайдыр бир кирешелерин бөлүп алышат. Ал эми дүкөн кээ бирде киреше алып деле келбейт. Ошол учурда демек кардар жана банк киреше жок болсо, демек эч нерсе албай эле кайрадан чыгымдарга кабыл болушат. Эки тарап тең. Демек ушундай бир коркунучтары бар турбайбы? Эгер насыя алган кардар эч кандай десем киреше албаса, банк дагы албашы мүмкүн. Ошондой болуп атабы, ошондой шарттар? Ооба. Бул учурда банктын коркунучу көбүрөөк да. Эгерде салттуу, мисалы салттуу банкингде, кадимки эле банкингде кардар киреше ала албаса, банк өзүнүн кепилденген пайыздарын баары деле алууга укуктуу. Ал эми ислам банкинде болсо, эгерде кардары кирешеге ээ болбосо, анда банк деле ошол кардары менен бирге чыгымдарды бөлүп, ошо менен бизнестери токтоп калат. Негизи канчалык мындай банктар ушуга барып жатышабы? Мисалы бизде Кыргызстанда канча банк ушу ислам банкингин, ислам принциптерин колдонууда да? Бүгүнкү күндө
бизде 5 коммерциялык банк ислам каржылоосу боюнча кызматтарды көрсөтөт. Бирок банктардан тышкары бизде банк эмес финансы кредиттик уюмдар да бар. Алардын ичинен 10 уюм ошол ислам каржылоо принциптери боюнча кызмат көрсөтүүлөрдү сунуштайт. Негизи Кыргызстанда бул качан жайыла баштады? Дүйнөлүк практикада да качан жаралган, ошол тууралуу кыскача маалымат берип кетсеңиз. Негизи эле ислам банкинги дүйнө жүзү боюнча 1970 жылдарынан баштап жайыла баштаган деп эсептелинет да. Ал эми биздин өлкөдө болсо ислам банкинги эң биринчи 2006 жылы кирген. Анда ислам өнүктүрүү банкынын колдоосу алдында биздин бир коммерциялык банк, пилоттук банк болуп чыккан. Жана ал банк өзүнүн бүт операцияларын ислам каржылоо принциптерине өткөрөм деп милдеттенме алган. Бүгүнкү күндө ал пилоттук банк дагы деле бар. Анын бүт операциялары ислам каржылоосуна туура келет. Ошо бир нече жыл мурун эгерде ошол бир гана пилоттук банк иштей турган болсо, бүгүнкү күндө биздин өлкөдө 15 финансы кредиттик уюм ошол операцияларды алып барат. Демек бул жакта мындай банктар өздөрүнүн кардарлары менен тыгыз иш алып барыш керек экен да, бизнес план болобу, анын аткарылышы болобу ислам банкинги боюнча. Дагы ушундай суроо да, мисалы банк ислам банкинги боюнча кызмат көрсөтө турган болсо, кайсы бир мыйзамдардын негизинде иштейт? Атайын улуттук банктан уруксат алуучу документтер керекпи? Же бул кандай деңгээлде, кандай шарттарда берилет? Биздин өлкөнүн мыйзамы боюнча эгерде финансы кредиттик уюм ислам каржылоосу боюнча операцияларды жүзөгө ашырам десе, анда ал атайын улуттук банктын лицензиясын алыш керек. Бул банктар үчүн. Эгерде банк эмес финансы кредиттик уюму болсо, ал атайын күбөлүктү алат да улуттук банктан. Бирок мындай лицензия менен күбөлүктүн ээси болуш үчүн бул финансы кредиттик уюм атайын улуттук банктын кандайдыр бир талаптарын аткарыш керек. Мисал айтып кетейин. Ар бир банк өзүнүн ички документтерин кайрадан иштеп чыгыш керек. Анткени ал документтерге шарият стандарттарына ылайык келген эрежелер, процедуралар кириш керек. Мындан тышкары банктын бүт кызматкерлери жана менеджменти атайын курстардан өтүп, атайын кандайдыр бир билимге ээ болуш керек. Анткени жогоруда айтылгандай ислам каржылоо принциптери башкача жүргүзүлөт, анын эрежелери башкача. Ошон үчүн ал эрежелерди түшүнүп, туура кызмат көрсөтүш үчүн ошол банктарды штаты, кызматкерлери бүт кайрадан окуп чыгыш керек. Мындан тышкары да көп эле талаптар бар. Бирок ошол талаптарды аткаргандан кийин атайын бир лицензияга же күбөлүккө ээ болушат биздин финансы кредиттик уюмдар. Менин билишимче, ошо улуттук банктагы ошо ислам банкинги боюнча ошо принциптер, ислам принциптери боюнча бир окууларды өткөрүп келет. Улуттук банк бул жылы гана эмес, дайыма эле ислам каржылоосу боюнча чоң жана көптөгөн окууларды өткөрүп келет. Быйыл биз аябагандай чоң проектти ишке ашырдык. Бул проектке ылайык биз эл аралык НИБАФ деген окутуучу жай менен контракт түзүп, 300гө жакын банк адистерин ислам каржылоосу боюнча окуттук. Бул окутууга ылайык биз бир нече теманы тандап алганбыз. Мисалы, шарият аткаруусу бул атайын кеңештеринин мүчөлөрүнө арналган окутуу болуп саналат.
Банк кызматкерлерине атайын ислам банкинги боюнча окутуу башкача өткөрүлдү, онлайн жана оффлайн түрлөрүндө. Бул окутуулардын кереги эмне? Анткени дүйнөдө ислам банкинги өнүгүп келет, эрежелер өркүндөп келет, жана биздин рыноктун адистери, кызматкерлери жогорудагы квалификацияга ээ болушу керек. Ошону Улуттук банк ачык айкын түшүнөт. Ошон үчүн биздин өлкөнүн ичинде гана эмес, эл аралык окутууларды уюштурууга да кандайдыр бир көптөгөн салымдарды кошуп иштерди жүргүзүп келет. Рахмат. Анда биздин колдонуучулардын да суроолорунун, пикирлерин уга кетсек, Алиев 01 дейт. Пайыздар тууралуу маалымат бере кетсеңиз, бул ислам банкингине байланыштуу окшойт. Мен жогоруда айтып кеткендей, ислам каржылоо принциптери боюнча биз аны пайыз деп айтпайбыз, атайбыз. Бирок ислам банк кызмат көрсөтүүлөрү боюнча атайын үстөк баа деген алынат банк тарабынан. Бүгүнкү күндө 15 уюм ошол кызмат көрсөтүүлөрдү сунуштайт. Ошон үчүн кандайдыр бир үстөк бааны айтууга туура эмес го деп ойлойм. Биздин түз эфирдин катышуучусуна сунуштап кетмек элем да. Ошол Улуттук банктын сайтында бүт 15 финанс кредиттик уюмдун тизмеси бар. Ошолордун сайтын карап, изилдеп, ошол жактан үстөк баа жөнүндө маалымат ала кетсе туура болот го деп эсептейм. Анткени продукттар ар кандай, банктар ар кандай, жана ошол үстөк баанын кандайдыр бир өлчөмү жок да. Демек, баардык бизде финансылык ислам принциптери боюнча каржылоо жүргүзгөн микро финансылык компаниялардын баарынын тизмеси бар биздин сайтта. НБКР чекит KG. Рыскулова 123 саламатсыздарбы? Эфир сакталабы дейт. Ооба, эфир сакталат. Дагы бир сурообуз бар экен. М50 505-89 саламатсызбы? Жеке МФКларда кассада иштеген кызматкерлерге дагы кошумча за вредность акча төлөнүш керекпи дейт. Бул боюнча маалыматыңыз барбы? Өкүнүчтүүсү бул менин эфиримдин темасына кирбейт, бирок бул эфирден тышкары жооп берсек болот деп эсептейм. Негизи ооба жакшы суроо экен. Биз сөзсүз түрдө эске алабыз, анан кийинки эфирлерибизде жооп кылганга аракет кылабыз. Анда биз деген эфирибизди расмий тилде улантсак. Уважаемые подписчики, мы продолжаем наш прямой эфир на русском языке. И тема нашего эфира звучит: что такое исламский банкинг? С нами в гостях Самара Майташева, начальник отдела исламских финансовых продуктов Национального банка. И мы хотим отметить, что такое исламский банкинг. Да? Главный запрет касается процентных доходов. Они запрещены на любые сделки. Тогда каким образом банки получают прибыль при исламском банкинге? Вот все-таки первый вопрос о том, что такое исламский банкинг, и по поводу прибыли. Да? Я бы хотела начать с того, что в нашей стране наряду с традиционными банками также работают банки, которые предоставляют услуги по исламским принципам. Что значит услуги, которые предоставляются по исламским принципам финансирования? Это банковские услуги, которые проводятся с соблюдением определенных стандартов шариата. При этом, когда мы говорим про стандарты шариата, мы понимаем, что это определенные экономические правила, которые разработаны международными организациями, такими как IOFI, IFSB, и эти правила признаны и применяются во всем мире. В нашей стране эти правила также
приняты на законодательном уровне. И все те кредитные организации, которые заявляют о том, что они проводят операции по исламским принципам, этими правилами руководствуются. А расскажите об основных принципах финансирования по исламским принципам. На самом деле правил, которые должны быть соблюдены при проведении исламских банковских сделок, их очень много. Но если остановиться на основных, то, наверное, я бы прежде всего сказала о таком правиле, как создание шариатского совета, да, в исламском банке. Это очень сильно отличает исламский банк от традиционного банка. Шариатский совет — это такой специализированный орган, в состав которого входят такие профессионалы, квалифицированные специалисты в области шариата, исламского банковского дела, права, юриспруденции, экономики. И эти люди и сам орган, шариатский совет, также должны подпадать под критерии, которые устанавливает Национальный банк. Это вот одно из правил. Чем они Также занимаются, функции шариатского кенеша, да? Шариатский совет, его основная обязанность — помочь банку правильно предоставлять исламские банковские услуги. Как он это делает? Шариатский совет участвует, одобряет политики, процедуры, типовые договоры, новые продукты банка, издает какие-то решения специальные, да, конкретно для каждого банка, с учетом, допустим, экономической ситуации внутри банка, экономической ситуации в стране. И при этом эти правила, конечно же, основываются на стандартах шариата. Вот это вот основная его деятельность. Вы еще хотели две основные, да, перечислить принципы исламского финансирования? Да. Как правило, когда мы говорим про исламский банкинг, мы говорим о том, что существует запрет на взимание и выплату гарантированных процентов. При этом мы всегда напоминаем, что отсутствие гарантированных процентов по исламским принципам будет выдано на бесплатной основе или в качестве благотворительности. Конечно же, банк — это коммерческая организация, и банк будет зарабатывать, да, на своих банковских сделках, но делать он это будет не так, как делают традиционные коммерческие банки. Например, исламский банк он может заниматься перепродажей товара, да, для своего клиента, сдачей в аренду с последующим выкупом определенных товаров, либо же коммерческий банк может выступить партнером в какой-либо бизнес-сделке, в бизнес-проекте своего клиента. Можно сказать, что исламский банкинг больше всего заинтересован, чтобы его клиент развил свой бизнес. Можно так сказать, да? Да, на самом деле так, потому что как партнер, если он выступает. Да. То есть почему исламский банкинг заинтересован в том, чтобы его клиент развивался? Потому что и доход, и прибыль, и убыток от этого бизнес-проекта напрямую будут влиять на прибыль и убыток этого банка. Да? Они оба выступают по отношению друг к другу партнерами, а значит и прибыли, и убытки несут солидарно. А вообще это насколько популярен он у нас среди клиентов, среди граждан Кыргызской республики? Ну, если вот провести, допустим, анализ за последние несколько лет назад у нас был всего один банк, который предлагал услуги по исламским принципам финансирования. А сегодня это уже 15 финансово-кредитных организаций, которые
так скажем, предоставляют населению, физическим и юридическим лицам услуги по исламским принципам. Причем эти организации открыты не только у нас в столице, да, в городе Бишкек, они рассредоточены в регионах страны. Мгм. Это достаточно таки хороший показатель, который говорит, что заинтересованность у населения есть. Да, то есть спрос рождает предложение в данном случае. Мгм. Здесь также можно отдельно, например, остановиться на показателях. Если несколько лет назад, допустим, объем финансирования по исламским принципам составлял более 1,5 миллиарда сом, то на сегодня это, допустим, более 7 миллиардов сом. То есть, ну вот, в цифрах тоже, да, можно сказать, что да, заинтересованность есть, количество учреждений растет, количество предоставляемого финансирования также растет. А когда у нас в стране началась распространяться, да, эта система именно в банковской сфере? Мгм. Ну, традиционно мы всегда говорим, что исламский банкинг в нашей стране появился в 2006 году. Это тот год, когда был запущен пилотный проект на базе одного из коммерческих банков. Этот проект был поддержан Исламским банком развития. И на сегодняшний день пилотный проект успешно реализуется. И вот все операции вот этого пилотного проекта, это один из коммерческих банков, они полностью переведены на исламские принципы. И вот 2006 год, да, это вот начало всего, начало исламского банкинга в нашей стране. Мгм. Вообще, чтобы предоставлять услуги исламского банкинга, банки должны получать какие-то разрешительные документы у Нацбанка? Да, конечно. Для того, чтобы предоставлять услуги по исламским принципам, коммерческие банки должны получить специальную лицензию. А если это не банковская финансово-кредитная организация, то она должна получить соответствующее свидетельство. Но для того, чтобы получить лицензию, допустим, или свидетельство, финансово-кредитная организация должна выполнить ряд требований, да, Национального банка, показать, что она соответствует определенным критериям. Ну, например, это соответствующий штат, обученный персонал, который знает, что такое исламский банкинг и знает, как правильно проводить исламские банковские операции. Это, допустим, нормативные документы самого банка, политики, процедуры, типовые договоры, которые также пересматриваются с учетом требований стандартов шариата и нормативных правовых актов Национального банка. Соответственно, Нацбанк, наверное, проводит еще и обучение, да, сотрудников, которые работают по этому принципу. В этом тоже остановитесь. Да. Мы понимаем, что исламский банкинг, несмотря на то, что он уже вот несколько лет в нашей стране развивается, он все еще остается новым направлением. И в мире исламский банкинг развивается настолько быстро, что нашим специалистам необходимо как бы успевать отслеживать вот эти вот тенденции развития, быть в тренде, да, знать, что происходит в мире. Поэтому, да, Национальный банк на самом деле очень большое внимание уделяет обучению и подготовке специалистов. Допустим, в этом году нам удалось организовать большой международный семинар. Для этого мы привлекли учебный центр одного из центральных банков. И в рамках этого семинара мы обучили порядка 300 специалистов коммерческих банков, специалистов Национального банка, шариатских ученых. То есть это все те специалисты, которые будут задействованы в дальнейшем продвижении исламского банкинга в нашей стране. А вот все ли могут пользоваться услугами исламского банкинга? Или все-таки среди клиентов много все-таки представителей
религии ислама? На самом деле это правило не только как бы правило нашей страны, это везде, во всем мире так заведено, что услугами исламских банков пользуются абсолютно все граждане, все лица юридические и физические, вне зависимости от их вероисповедания. Да. Единственное, наверное, следует отметить, что исламские банки откажут в предоставлении услуг тем лицам, которые просят предоставить эти услуги на вещи, которые стандартами шариата запрещены. Например, если клиент просит финансирование для того, чтобы развить алкогольную или табачную деятельность, такие, конечно, проекты однозначно будут отклонены. Спасибо большое. У нас на русском. Сохраните эфир, пожалуйста. Сулайманбеков знает, что мы обязательно сохраним этот эфир. Других пока вопросов и комментариев нету. Но многие, я думаю, этот был эфир полезен, потому что многие просят сохранить. Мы обязательно сохраним это видео. Ну а я напомню, нашего гостя Самара Майташева, начальник отдела исламских финансовых продуктов Национального банка. Я вас благодарю, Самара Назарбековна, за то, что вы уделили нам время. Сейчас у нас есть один вопрос. Чопа Шайназарова. Какое главное качество исламского финансирования обеспечивает устойчивость финансовым кризисам? Действительно считается, что именно исламские банки, они являются наиболее устойчивыми в периоды финансовых кризисов. И с чем это связывают специалисты? Выше я сказала, да, когда традиционный, допустим, банк, обычный банк выдает кредиты под проценты, исламский банк этим не занимается. Исламский банк работает с реальными активами, то есть он, допустим, покупает и перепродает реальный товар, реальный актив. Также мы с вами выше обсудили, что исламский банк, он выступает партнером по отношению к своему клиенту, и он также заинтересован, что их совместный бизнес-проект, он будет максимально успешным, максимально устойчивым. То есть мало того, что исламский банк работает с реальными активами, так он еще и всегда заинтересован в удачной реализации бизнес-проектов своих клиентов. Наверное, эти два основных показателя, по которым, да, исламские банки всегда считаются максимально устойчивыми, максимально безопасными в периоды кризиса. Спасибо большое. Я думаю, это был последний вопрос. Ну, а я благодарю всех наших пользователей. Мы обязательно сохраним этот эфир. Пожалуйста, комментируйте, пишите ваше мнение. Ну, а мы прощаемся с вами. Всего доброго. Спасибо, до свидания.